Орозочулукта ушу жерибиз, элибиз, балдарыбызга кала турган жер деп ушинтип отурабыз. Эле орозонун күнүндө. Биз силер келмейинче кетпейбиз. Ташиев, угуп кой. Биз жерге жерибизди бербейбиз. Бербейбиз. Качан келесиң, көрөсүң ушул жерде, анан кетебиз. Биз жатабыз ушул жерде мынантип караңгы түндө, суукта. Же эшикте жер суук. Шамал. Кетпейбиз. Кетпейбиз. Бербейбиз. Келесиң, Ташиев. Баягы райондук депутаттар, областтык депутаттар эмне кылып жүрөт? Депутаттар баардыгы келсин ушул жерге. Эжелерге айтып коелу, Москвадан акча келиптир. Ооз жапкан ушул жерде дагы азыр алып келишет экен. Ооз ушул жерде жабат экен. Азыркы бүгүнкү кылынган эхсан ошол Москвадагы сиздердин балдарыңыздардын атынан. Жакта жүргөндөр салып атат акча. Рахмат ошо балдарга. Сен эмес, ошо Москвада да элдер. Жеткиле, баарыбыз болойлук. Ошолорго да рахмат. Тилегиңерди берсин. Ушу жерибизди ушу алып алайлы, ушинтип бала чакабыз менен ушинтип жүрүп. Эркек менен бөтсүңөр. Депутаттарды эми айтып келейинби, депутаттарды дагы. Булар билбейт да кимдин экенин. Областына караштуу Оштун депутаттары, силерден, Кара Суу оштуку, силерден үмүтүбүз чоң. Келип кеткиле. Ушундай айылдык депутаттар бар. Шайлоо болгондо эле өзүңөр шайлаганга чейин эле жалынып жалбара бербей, келип бизге дагы жалынгыла. Биздин акыбалыбыз мына, түн жарымда жүрөбүз Кемпир-Абадда. Мына Ташиев укам, бир тырмактын агындай жерди сатпайын дедиң эле, сага катта үмүт менен отурдук эле. 3 ай болбой, 6 ай болбой, мынантип жерибизди сатып, айталада мына чоң энеңдер, апаңдарга окшогон катындар талаада жатып, талаада отурабыз орозочулукта. Сатып кел, 2 күндө, 3 күндө келесиң, кел. Күндөн кийин келсин. Камчыбек Ташиев келсин. Уят болот той. Келбесе. Уят, келбесең уят. Коркпой, эчтеме кылбайбыз. Жогорку Кеңештин депутаттарына эми айтып койбойсуңарбы, Кара Суу районунун. Дүйшөн Төрөкулов бар. Жогорку Кеңештин депутаттары. Искендер Матраев бар. Депутаттар да келгиле, бир келип кеткиле мына жерге. Төлөнов Данияр бар. Эл болсо силер депутатсыңар. Искендер Матраев, Данияр Төлөнов, келгиле, Жогорку Кеңештин депутаттары. Жүрөгүндө кыргызстанда чыккандар келе берсин. Депутаттар. Келгиле мына жерге. Жер сатылбаш. Жанар Аккаев келсин. Момбеков келсин. Алтынбек Сулайманов келсин. 120да депутатка эртең мына ушу сессияда коюлганда эмне дейсиңер, сөзүңөр барбы? Колдосунбу же колдобой эле койсунбу? Биз мына жерди өзүбүзгө калтырбасак, колдобойбуз. Эч качан колдобойбуз. Шайлоосуна да барбайбыз. Жер сатылып кетсе, чоң митинг чыгат. Кара Суу эли боюнча, Ош боюнча чыгат. Ооба. Ынтымак айылынын балдары менен, мына Өзбекстандын солдаттары менен этият болойлук. Бири менен салышып, бири менен эме болуп кетпесин. Солдаттар жок, эл коруп отурат мына аял кишилер. Солдат жок, солдат жок. Күнү күнү. Башкасын көргөндүсүңөр, биз качып кеткендер. Бир бычка куруп коюп коесуң. Бир бышкасы жок, уят деле. Балдарыбызга солдат балдарга битте бычка куруп коесуңар. Өзбекстан. Солдаттарга да шарт жаратып. 10 метр жерде бирде вышкасы бар Өзбекстан. Биздики болсо камбагал капасы.